Тажик тараптын агрессиялуу куралдуу кол салуусуна байланыштуу маалыматтык согушта Кыргызстанда эркин маалымат каражаттарынын утушка салган салымы чоң болду. Биздин маалыматтык ситуациябызды именно эркин журналисттер менен эркин блогерлер туура нукка буруп кетип атышты да. Бүгүнкү күндө мен официалдуу айта алам, биздин президенттин пресс кызматынын башчысы, ошо жердеги бардык маалымат, массалык маалымат кызматтардын башын бириктирип бирдикти иштегенге чарама дарамети жеткен жок. Бизде эркин журналисттер көп. Бизде эркин массалык маалымат каражаттары көп. Бизде эркин блогерлер көп. Бизде эркин саясатчылар көп. Мындай элдин информациялык каршы турушу күчтүү жана мындай элди эч ким эч убакта сындыра албайт. Ал эми мамлекеттин расмий каналдары окуяны чагылдырууда өздөрүнүн милдетин так аткара алган жок. Чынчынына келгенде расмий бийликтин баягы мындай супсак берген пресс-релизи эл аралык маалымат каражаттарына менимче кызыксыз. Анткени аларды кызыктырбайт биздин генеде ички маселелерибиз. Биз глобалдуу, биз ошол жактарга фото, видео жеринен канчалаган фактыларыбыз болсо, оперативдүү эгерде эксклюзив катары берип, биздин кыргызстандык массалык маалымат каражаттары эл аралык саясатчылар менен, оппозиция позициясы менен, ошол эле казакстандык балким депутаттар менен, россиян депутаттар менен байланышып, алардан комментарий алып, мындай эл аралык коомчулукту тартып биздин баа бергилечи, мындай болуп атат дегенге негедир бизде ошол жагдайды биз кое бербедик да. Мындай жагдайга көз карандысыз журналисттер союзу тарабынан аракеттер көрүлүп, бирок эл аралык маалымат каражаттарынын көңүлүн бурдура алган эмес. Негедир көп мындай чоң белгилүү дүйнөлүк массалык маалымат каражаттар биз менен көп контактка барбай койду. Мен мындай ойлоп калдым, кичине ошол тажик тарапка тартып атабы деген ой болуп калды да. Анткени биз жиберип аттык, хэштег салып аттык, башка тилге которуп аттык, жиберип аттык, атайын корреспонденттерине чалдык, бияка келгиле, көргүле, чагылдыргыла, бияктан жардам берелик дедик. Бирок тилекке каршы мындай жакшы үн угалган жокпуз ошол жактан. Мындай окуя биринчи ирет болуп жатпагандан кийин өзгөчө кырдаал учурунда кайсы министрлик кандай маалыматты чыгаруу керектиги тууралуу сунуш берилгени менен бул милдетти аркалоодо президенттин басма сөз кызматы өзүнүн алсыздыгын көрсөткөнүн айтат медиа эксперт. Ал иште ошол биринчи окуя болгон күндө биз дагы ошо медиа эксперттер бир эки күн карап турдук. Бирок президенттин басма сөз кызматы эч нерсе кыла алган жок. Ал ошол жердеги жанагы кызматкерлердин компетенттүүлүгүнүн жогунан болгон нерсе болчу да. Бул жолку кол салууда тажик тарап бир гана куралдуу жактан даярданып тим болбостон, маалыматтык согушка дагы даярданып койгону көрүнүп турду. А бирок алардын оюнун ишке ашырбауга өлкөдөгү эркин редакциялар менен активист блогерлердин салымы чоң болду. Өзүм көргөн, өзүм эметкен күбө катарында айтып коеюн, мына биздин жарандык активисттер көптөр арасында көптөр англис тилин билет экен. Эчтеке бир тыйын албай туруп, келгиле бизге материалдарды бергиле, которуп беребиз, тиеметебиз деп өздөрү эметип атышат. Көбүрөөк маалымат бергиле, баарын түндө отуруп тиги которуп беребиз. Ошону кылып атышты. Мисалы, бул деле салым болуп атпайбы? Маалыматтык согушта эркин редакциялар менен блогер активисттердин биримдикте иш алып баруусунун негизинде алдыга чыгууга өбөлгө болууда.